Урмат достор, мен Айзада жек айткам, эч нерсе алган жокмун, гүл дагы, эч нерсе шоколад дагы алган жокмун, бир нерсе да берген жокмун, өзүм гана келдим деп айттым, бирок азыр мен айттырбай iPhone 14 Pro Max базарда этем. Тетил жакка турат, эмнеси кеттик. Ичиме салып коёюн. Мен келдим. Короче, Айзада же момдай. Азыр көзүңүздү жумуңуз, нары карап туруңуз. Азыр Айвай, башка чолтом? Шондо. О. Терең расын. Рахмат. Чол рахмат. Кетерей да. Таштарың өз кетип турбай э? Да. Мен кинде болоюн деп коркторсун. Жакында мен кинде болот. Эркекте болоюн мындай. Түз эле лысый кылып алып жүрбөсүн. Давамда алабыз. Сен моо чачыңды лысый кылып ала турган болсом, мен сага колумда моо 100 000 сомду берейин. Чачымды лысый алсам 100 000 сом бересиң. Ооба, чачымды лысый алсам 100 000 сом берем. Точно. Точно. Бирок мен чачымды алдырбайын деп атайын өстүрүп аткам. Бир план бар болчу. Бирок ал план ушул 100 000 сомдон да кымбат да. Эгер де мен чачымды лысый ала турган болсом, сиз 100 000 сом сразу бересиз. Берем, мына колумда турат. 100 000 сом. Эгер де лысый алдыра турган болсо. Чачымды лысый кылып 100 000 сом алган жакшыбы же чачымды өстүрүп башка нерсе кылган жакшыбы? Точно, 100 000 сом бересиз. Эркекче сөз. Главное, мынаки чечели. Эркекче. Все? Все. Болду. Чачымды алдырайынбы лысый же алдырбай эле коёюнбу? Көрөбүз э, 100 000 сом, жолбосо жок. Урмат достор, мен Айзада жеге ушул iPhone 14 Pro Max'ты берсем албайм деп кайра алган жок. Точно албайсызбы? Албайм. Неге десем, сен өзүңдүн досторуңа ушул iPhone 14 Pro Max'ты бер, менде өзүмдө iPhone телефон бар, мен өзүм телефон бар дейт. Урматтуу роднойлор, кофе алып берип атат. Билбейм неге кофе алып берип атат. Айзада же мага короче кофе алып берип атат. Еще чоңунан еще капучино дейби? Ошондойунан еще. Сен да капучино ичесиң? Айырмасы жок, сиз кайсын алып берсеңиз дагы, хоть ачуу кофе болсо дагы, мен үчүн таттуу өтөт да. Все. Үч капучино берериңиз, средний сахар да большой. Все. Азыр биз кофе ичебиз. Кофе ичесиңби деп сурады, мен ичем дедим. Жогай деген жокмун мен. Отказ кылбайм мен. Азыр кыздар балдарга кофе алып берет да. Ооба.